5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ошондо калганы төрт этаждан башкасы, калганы ошо бир жылда салынып атабы? Акыркы бир жылда салынып атабы? Бир жылда. Силер эмнени карап турсуңар бир жылдан бери? Бир жылдан бери олардыкы верховныйга өткөн. Верховныйдан чечим чыккан, сот исполнительге өткөн. Анан Сиз өзүңүз тааныштырып кетиңизчи. Курбанов Илхом. Иә. Курбанов Илхом, Ош шаардык архитектура курулуш көзөмөлдөө башкармалыгы адис. Ошол бойдон азыр сот исполнительге өткөн, сот исполнитель бузган жок. Мына, жаңы жагдайлар менен булар берген, бүгүнкү күндө каралууда. Жок, эмне салынып атат бул? Эми биз сот исполнительге бергенбиз, эми сот исполнитель токтотуш керек болчу. Силер бермей беле сот исполнитель? А кана сот исполнитель каякта? Мэрия каякта өзү? Замы да келген жок, мэр да келген жок. Биякта мындай мыйзам барбы Ошто? Шарашкина контора болуп калыптыр да, Шарашкина контора. А? Если моундай стройканы токтото албаса, билбейм, анан кийин биз кандай мамлекет болгонбуз. Жок, мисалы, азыр булардын свети бар экен. Мына могу кран көчөгүн иштеп атыптыр, мага видеосун жөнөтүштү мына биякта жашагандар. Элдер жүрүптүр биякта мындай. Сиз жагынан эмне жумуштарды Биз жагынан алып? светин, суусун өчүргөнгө каттар берилген. Ким өчүрөт аны? Мэриядан неме, мэрияга беребиз, мэрия ошо энергетиктерге, немеге, водоканалга берет өчүргөнгө. Кырматов. Же болбосо мэрияга баралы, бияк жабык экен баары бир. Биякта турганда эмне? Суусун, светин өчүрүшүндө деп качан бердиңер эле? Суусун, светин өчүрүш иш жок. Акыркысы качан берилди? Биринчиси качан берилди? Биринчисин айтыңызчы. Биринчиси ошол курулушту сноско чыкканда эле берилген. 4 жыл мурун берилген, 5 жыл мурун. Жакында дагы бердик. Жакында канча болду? Бир ай болуп калды. Нурбек, мэрияга эле чалчы. Келсинчи бирөөсү. Мэрдин өзү деле келсин. Бул изначально булар неправильно, социальный объекттер өзү не подлежат же. Да. Только по назначению иштетилиш керек. Ушуну алып кетпесин. Ушуну алып кетпесин. Твои заботы дейм. Жаап коет да кирпичтин үстүнөн бир нерсе менен. Ал жөн эле сөз да, мындай эле. Мындай бир нерсе менен жаап коет да кирпичти. Мен баягыда келгенде сизге айттым эле го. Сиз бар болчусуз да, ким бар эле жаныңызда? Айткан, бир кирпич ушул жерден жылбасын деген. Өйдө жакта турабы? Иштеп эле атышат күнү. Мен Жогорку Кеңештин депутаты Бишкектен эмнеге Ошко учуп келатам, айтсаңар, эгер мен сөзүм биякта кыймылдабай турган болсо, эгер мондай мыйзамсыз нерселер боло бере турган болсо, анда мен эмне учуп келатам бияка? Бир кирпич жылбасын деген мен үстү жагын ошондо келип айтканда. Биз сиз айткандан кийин эле сотко кайрылганбыз. Жок, токтогон жок, токтогон жок. Эми токтотушту аны сот. Мен ушул домдун жителимин го, күндө көрүп атам. Биз күндө эле. Мен биринчи этажда жашайм, мисалы. Жакпайсыңарбы? Опечатать этпейсиңерби? Эшиктерин опечатать этпейсиңер, киргизбеңер дешкиндер. Почему не опечатали? Мен азыр неме кылайын? Бияктан команда келбесе, ким баштайт? Мен келем азыр, мэрия менен сүйлөшүп бир саат болот. Эми чогулуп ушуларың эми. Мэр ордундабы? Иә. Мэр ордундабы? Ким бар? Замын, замдарынан ким бар? Иә. Замдарданбы? Токтоп берейинчи азыр, а бир азга. Мэрдин кабылданмасы үчүнчү этажда? Ким? Ким спикер? Мэр ким? Ооба. Ордундабы? Жок, Бишкекте. Бишкекте? А сиз ким болосуз? Мен жардамчысы, иш сапар менен. Жардамчысызбы? Ооба. А дагы кимдер бар мэрияда? Орун басарлар бар. Каякта бар? Алар аркы кабинетте. 300. Жүрүңүз, барып бербейли ошол жака. Э? Азыр. Баягы боюнча эле, Замирбек, мында Ошто мыйзам барбы? Что бар мыйзам? Ким айтты жок? Көчөнү ремонт неме, баягы стройкада строительный А, работа. дом этажа. Кандай касырын? Свет өчтү? Курулуш депутаттары түшөт экен. Суусуз кандай? Суусуз жок болсо, свети жок болсо. Свети жок болсо, кран кантип иштейт? Биз Курулуш кетип атабы? Жигиттер. Жок, жителдер. А, жителдер. Жителдер менен жолуктуңузбу? Ооба, азыр ошол жакта жительдер да айтып атат. Азыр чалды, азыр чогулуп алып келиңиз. Жүрүңүз, барып көрбөйлү ошол жака. Азыр мен комиссияны эмне кылып коеюн, а эмне кылып. Бияктан экен, бул жака. Көчөнүн краны иштеп аткан. Азыр жительдер тиякта чогулган, жанындагылар. Жүрүңүздөр, хорошо. Жүрүңүз, барып ошол жерден эметем. Чечишели. Мырза, зам мэр биякта ошо строительство боюнча, строительство. Эмне маселе болуп атат сиздерде? Мыйзамсыз курулган курулуш боюнча. Ооба, азыр соттук процесс болуп атпайбы. Эми куруп атпайбы, соттук боло менен куруп Бул жерде атпайбы, биз иштеп атпайбы. фиксация кылып кеткенбиз, баягы гостиница гана. Булар полностью көзөмөлгө алып атат. Эмнеге? Бир дагы, эже, угасызбы? Эже, уксаңыз, гостиницанын өкүлү келген. Биз ар ай сайын бул жерде фиксация кылып, полностью маселени карап атабыз. Азыр соттук процесстер болуп атат. Анан мен түшүнбөй атам да, ошо кандай светин үзсөк, свет, Иштеп газын атпайбы, бизде ой, видеолор бар. Суусун үзсөк. Көрсөтсөңөр, көчөк видеону. Ана кимде видео? Иштебесе, 12 этажга чейин жетирилген, иштеп атат. Эме менен жүрөлү биз дагы, доказательство. Конечно, жок, доказательство менен жүрүп. Эми мондай да. Ошону сразу эле бизге айтсаңар болбойбу? Өтө да жок, эми силер деле шаардын тургундарысыздар да, туурабы? Могу жерде 100 жолу өтсөңүз керек. Айтыш керек. Жок, туруп турсаңыз. Биз деле иштеп атабыз. Я понимаю. Замир байке. Могу жерде сиз мына жерде өтүп атсаңыз керек, туурабы? Кайра эле жүрүп атпайбы, болуптур деп коюп өткөндө келип Замир кеткен. мырза, мен Жогорку Кеңештин депутатымын. Сиз мага айтып бериңиз азыр. Сиз мага баягы Сиз суроо азыр бердиңиз. азыр Мыйзам отуруңуз иштеп дебеңиз атабыз мага чы депчи. депчи. Азыр Мыйзам иштеп. Замир мырза, Кандай Замир мырза. Азыр мыйзамсыз курулуштар боюнча биз Замир мырза маселени дейт. карап атабыз го. Жок, силер канча жылдан бери карап атасыңар, уже 12 этаж курулуп. 5 секунд азыр. Отуруңузчу. Замир мырза, мен Жогорку Кеңештин депутатымын. Я знаю. Сиз менден кийин сүйлөшүңүз керек. Жок, мен Сиз менден кийин сүйлөшүңүз керек. Мен билем, мен сизден кийин сүйлөштүм. Мен келип туруп, Мындай мен мыйзамга эл менен мыйзам менен сүйлөштүм. эметели. Азырчы. Мыйзам Жок, мыйзам жана менен сүйлөштүк. мыйзам менен жашайлы. Замир Эми мырза. азыр видеодо сиз өзүңүз Сиз угуп атасызбы? көрсөтүп, мен просто мындай Мен көрсөтпөй элем өзүм. Кандай өзүм Көрсөтүп атасыз. Жок, мен көрсөтпөйм. Мен эмне, Бишкектен бери бияка өзүм көрсөткөнгө келдимби? Биз бул жерде Мен, Замир мырза, отуруңуз дейм мен сизге. Мен сизге дагы бир жолу айтып атам, отуруңуз дейм. Угайлы. Хорошо, айтыңыз, мен угуп атам. Кандай өзүм көрсөтүшүм келдим эле бияка? Жок, сиз айтыңыз, хорошо. Биз чакырып, эл видеообращение. Жок, азыр отурсаң, азыр мен бир нерсе чечсем, кандай мен өзүм көрсөтүшүм бияка келдим? Жок, сиз мыйзам иштебейт атабы деп айтып. Эми иштебей аткан факт болуп атпайбы эми? Кана бул факт? Мына факт, мына факт. Жетекчисин чакыралы. Жок, факт мына, налицо турбайбы факт? Мен деле күтөм, мен деле ошо мыйзам. Жок, факт мына турбайбы мондо, кандай факт? Кандай факт керек? 12 этаж болуп кетти бир жылдын ичинде. Биз өткөндө Эрлан мырза келген, Эрлан мырза бул маселени көтөргөн, биз түшүндүрүп бергенбиз. Мен кошунам, мына үйдө турам. Неме, азыр токтоп турат дегениңиз жалган. Ооба, жалган. Жок, хорошо, мен эми баягы бул жерде көрүнүп, угулуп атат. То, что бул жерде мыйзамсыз курулуштар анча мынча. Жок, азыр мына көчөкү видео эмнеге мага чейин жетип атат да, сизге чейин жетпей атат? Кайсы видео? Мына көрсөтпөдүбү сизге жаңы эле курулуш жүрүп аткан видеосу? Жок, ошо мен азыр көрүп атпаймынбы, туурабы? Жок, сен эмнеге Ал азыр жерде көрүп атасың? курулушпу же эмне болду? Могу кран иштеп, кирпич ташып. Хорошо, мен мен сиз менен просто сүйлөшүп атам. Просто билмесем болуп атасыңар силер. Баарын жакшы билесиңер. Могул жерде, мени карасаңыз, могул жерде стройка жүрүп атат. Көчөгүнө. Мен сизге ушуну түшүндүрүп берейинчи. Көчөгүн стройка жүрүп атат ушул жерде. Могу кран иштеп, могу кран өйдө жака кирпичтерди ташып атат. Көчөгүнкү болуп аткан окуя да булчу. Силер эгер Ошто мыйзамдуулукту сактай албасаңар, силер эмнеге заммэр болуп жүрөсүңөр Ошто? Вот именно. Вот именно. Сен жооп бергиле. Хорошо. Биз бул боюнча сотко бердик. Качан бердиңер? Качан бердиңер? 2 жылдан бери берилип атат. Азыр сот Канча жолу процесс болгон? Верховный соттон барып, сот исполнитель өткөрүлгөн, токтотуу бузуу боюнчачы. Анан азыр кайра жаңы жагдай менен ачылып, кайра уже сот иштери кетип атат. Бирок биз светин, суусун өчүргөнгө мэрияга кат бергенбиз. Мэриядан уже өчүрдүк деп бизге кат келген жокпу. Экинчиден, азыр Суу менен свет өчкөндө мындай бир пломба чапталабы? Мындай неме чапталабы же жөн эле мындай кесип туруп эле кетип каласыңарбы? Свет өчүргөн менен суу өчүргөн. А кана свет өчүргөндөрдү чыгаргылачы, анда ошолор менен сүйлөшөлү анда. Кантип өчүрүштүр, кандай кылып неметиптир. Силер мындай болуп атат да. Замир мырза, силерчи өзүңөрдүн мындай башынан баштап мындай аягында эмне болуп кеткенин билбей каласыңар да. Силер свет өчтү деп атасыңар, суу өчтү деп атасыңар. Свет өчкөн болсо, могу кран кантип иштеп атат? Кантип иштеп атат бул кран свети жок? Ошол вопроско жооп бериңизчи. Бир. Экинчиден, эгер силер Сот учуру болуп аткан жерге стройканы токтото албасаңар, эмне жүрөсүңөр биякта? Биз стройканы токтотконго биз сотко беребиз. Жок, ошо эмне жүрөсүңөр? Эмне жүрөсүңөр? Аягына чейин жетпесеңер, эмне жүрөсүңөр? Сот исполнитель өткөрүп атабыз. Жок, ошо сот исполнители ишти кылбаса, анда сот исполнительдерин да чакыргыла бияка. Мен Мыйзамдуулукту башталгандачы мен жаш элем. Мына азыр мынчага чыгып отурам. Сиз айтып атасыз, иштеп атат. Бүгүн деле эртең менен иштеди. Мен кошунасы болом. Акыры мен менен бүтөт экен да баары. Элдер монтип митинг кылайын деп атыптыр, мен токтотуп калдым. Жөн эле койгула, мындай эле сүйлөшөлү депчи. Сиз Оштун мыйзамдуулугун карай турган адам сизсиз. Мыйзамсыз курулуштар боюнча биз иш алып бардык. Могул жерде кирпич көтөрүлүп атабы, түшүп атабы, ошону сиз кыласыз. Могул жерде опечатывать эткенди сиз кыласыз. Органдар бар, сот процесс кетип атат, курула элек бир да мына. Мына курулуп атат. Жок, мен айтам, жаңы мыйзамсыз курулуштар да. Булар бизге чейин курулуп калган экен. Булар боюнча азыр, ооба, булар боюнча сот процесси болуп атканга байланыштуу биз азыр толук кандуу аралаша албай атабыз, соттук решениялар. Токтогондугуңуздар үчүн биз түз кетип атабыз. Президентке чейин барабыз. Жок, ошондо могу стройканы азыр ушул жерде, ушул этапта токтотуп коюш үчүн мен мунун ичинде жашап алышым керекпи? Бунун ичинеби? Могул жерге ким? Мен. Же биз. Ошондо гана. Жок, кантип токтотобуз мындай? Жок, кантип токтотобуз? Мен азыр кана, мына эч ким эле жок. Кечээ иштешти булар, дагы бүгүн качып кетти. Жетекчиси мына Гасен сүйлөшүп силер деле. Сиз туура, реально. Толук кандуу иш алып барса, мына Сиз көрбөсөңүз, сиз куруп атсаңыз. Буну биз келип өзүбүз кылбайбыз. Кечинде офис жанып турат. Ал жак, бул жака. Штраф салдырарбы, айтсаңыз, штраф салдырарбы? Бир суроо силерге: эки стройканы экскаватор кыйла жерин оюп койгон. Ошол эми основание, ошол маселелер анан Ал жерде ооба, убагында жанагы бул жерде жанагы сопротивление материалов деген неме бар, мыйзам бар, туурабы? Ал сопромат деп коет. Сопротивление материал дегенде ошо сопротивляемость, ошону көтөрө алабы, көтөрө албайбы, ошо жанагы мына архитекторлор, мына Россияда ошону жооп бериш керек да. Ошону алып туруп экспертизага, канча деңгээлде оюлду. Экскаватор оюп койгон, сыртынан жаап коюшту буларды. А улам өдөгөн сайын бул масса түшөт, туурабы? Масса болгондон кийин мында кыйшайып туруп жатып калса, Силер мындай кылачы, мен просто дагы башка жерде чогулушум бар да, кечирим сурайм, 5 мүнөт, мен башка жерде чогулушум бар. Мындайча айтайын, Замир мырза, иш алып бара албайт экенсиңер, реально айтып атайын, алып бара албайт экенсиңер, колуңардан келбейт экен. Мына мен силерге сурап атам, мага азыр опечатканы көрсөтүп бергиле. Эне неме, светти кескен, мага светти кескен жердин немесин, опечаткасын көрсөтүп бергилечи мага. Опечатка кылса болот мындай. Болот. Айтсаңар. Кескенден кийин пломба коюп кетет. Мен аны билбейм, аны. А эмнеге билбейсиз? Мен билем, пломба коюп кетет кесип кеткенде, пломбаны коет. Мен мамлекет, уксаңар, мен мамлекет могул жердеги светти өчүрүп атам деп туруп, мамлекет пломба коет любой жерге. Кандай билбейсиз ошону? Эми кечээ, бир кече келип Кечээ караш керек. Кандай кылалы? Мына элдердин көзүнчө мен сунуш берем сизге, выговор берем, хорошо? Бул боюнча мына сөз, дагы последнее предупреждение. Мен сиздин жетекчиңерге жеткирем. Биз эми өзүбүз бере албайт экен, бирок сунуш катары бере алабыз да жетекчисинечи, булардын жетекчисине. Көзөмөл катуу алыш керек. Бул жерде Эрлан мырзага мен ал боюнча кошулам, бирок, урматтуу мына жашоочулар, биз деле мына мыйзамды көзөмөлдөө боюнча биз деле иштерди алып барып атабыз, биз деле коркобуз. Жаныңыз менен иш алып барган жоксуз. Эми баардык нерсе сөз бойдон калып кетип атат. Ошо мага чалгыла. Эгерде ушундай дагы процесс болсо, мына мен өзүм Эрлан мырзага Бишкекке учуп барам. Анда сот иштебей. Күнөө кетти дейм. Азыр мына экинчиде Эрлан мырза экөөбүз мына уже тапшырманы сиз берип атасыз азырчы. Өткөндө мен келсем, бул жерде эч ким жок болгондон жана сизден суранып мен кеткенде бул жерди жөнөткөнмүн. Ошол боюнча биз чара колдонобуз. Немеге, байкеге сөгүш жарыялагандан кийин ошол немесин, копиясын мага да жиберип коесузчу, хорошо? Все. Мен ошо акыркы эме болсун, кайра кайра эле биз жогору жака жазып, жогору жака кайрыла беребиз. Проблема жок бул боюнча. Биз бул жерде бир жыл болду алганыбызга.